Мынакей, бул жакта мынау алып. 25. Nasib qilsa, olganga, sotganga. Мына болуп атты. Канчага кетти? 522. 522 миңге сатылыптыр. Дал ушул Фит автоунаасы, Honda Fit. 2003 жылы. 1.3 кыймылдатышы менен. Тез Жарыя каналы. Ким алды? Сиз алдыңызбы? Буйрусун, ага, жакшылыктарга миниңиздер. Ким Фит алам деп атса, ушул агабызга кошуп алыңыздар. Баарыңыздарга буйрусун. Мынакей, ардактуу көрүүчүлөр. Мына агабызды дагы тартып коеюнчу, мына. Тартып коелу. Бир сыйра көрүп койбойлу ичтерин. Жарыя кылып койбойсуңбу? Болду, ага, азыр баштайбыз. Мына, көрдүңүздөрбү? Паспортумду алмайтты. Чактырбайды коеюнбу? Сен ташпай коесуң. Ташпай каттык экенсиң. Канча экен? 2 бүгүн. Аябаганда жакшы баа болду. Биз болсо, ардактуу көрүүчүлөр, ассалому алейкум. Тез Жарыя каналы бүгүн 2024 жылдын 11 февралынан салам айталы. Түштүк регионундагы эң чоң унаа базар бул Ош Шапалак унаа базары. Азыр сиздерге Honda Fit унааларынын баасын билип бергенге аракет кылайын. Сиздер бизди кылдаттык менен карап туруңуздар. Алгачкы унаабыз дал ушул болсун. 2002 жылкы, 1.3 объем. 470 000 дейт. Жаккан болсо, чалып байланышасыздар деген ойдомун. Ички комплектациясын бир көргөзүп коелу. Электропакет, автомат коробка, кондиционер, гидравлика, бардыгы бар. Кеми бар бага? Кеми бар экен. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Бул жактагы унааны да көрөлү. Орус номери менен белги болгон. 2004 жылкы дейт. Абалы жакшы дейт. 480 000 экен. Автомат коробка. Окей, көрдүңүздөрбү? Унаалардын баасы мына ушундай болуп жаткан учур, ардактуу көрүүчүлөр. Тез Жарыя каналы сиздерге фиттердин баасын билип берүүнү улантабыз. Алдыга карай баштап жаткан учурубуз. Тамак пиштиби? Болду. Мына агабыздыкынан тарта кетели. 2003 экен жылы. 480 000 дейт. 1.3. Канча кем? Орус номеринде экен. Канча кемитип бересиз? Ассалому алейкум. Укам, реальный клиенттер чалсын, реальный кемитип берем. Вообще нормальный кемитип берем. О, мына. Реальный клиенттер чалсын экен. Сүннөткө бекем болгон агабыз экен. Реальный клиент болсо чалсын дейт. 1.3. Фит. 480 000 деп атыптыр, кемитип берет экен. Чалып байланышыңыздар. Диска жөнөкөй дискадан мындай. Чириги жок. Чирик бириктери жок экен. Абалы таза. Ийгилик базарыңыз берсин. Бул жакта бул агабыз жанатан бери суранып атат. Тарта кетели. Орус номери менен белгилүү болгон. 2003 жылы. Баасы канча экен, сураңызчы? 400бү? 400 000 дейт. Мына фитти да көрөлүчү. Бул фит эмес окшойт да, фитария дейт го. 2007 жылкы экен. 420 000 дейт. Фитария деген автомат коробка. Фитария деген унаа экен да? Фит деп ойлоп калыптым да мен. Фит да? Фиттин бир эмес экен да, өзгөчөлүгү универсалдыгы окшош. Ага, баасы боло турган канча болот? 400дөн. 400дөн айланасы экен. Фитария деп мына. Фит, бирок Honda Fit'тин мына өзгөчөлүктөрү. Сиздер айырма аласыздар. Мына. Көрдүңүздөр. Башында биринчи көргөзүлөт да. Ардактуу көрүүчүлөр, мына Honda Fit'ти Көргөзөлү. Сиздерге жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Мына номерлерди жазып алыңыздар. Жанатан бери «Номер жаз, номер жаз» деген агаларыбыз, айтып коеюн. Биринчи номерди көргөзөбүз биз. Анан ошол жерде өзүңүздөргө скриншот кылсаңыздар болот унааны. Же болбосо пауза кылыңыздар. Кыргызча түшүндүрүлөлү. Бири-бирибизди түшүнүшүп, жакшы мамиле кылалы. Телефон номерлерин бул жерден жазасыздар. Баасы болсо 590 миң экен. Ошондо мен дагы убактымды албайсыздар. Мен да сиздердин убактыңыздарды албайм. Тарс тарс тартып чыгарганга аракет кылабыз биз дагы. Электропакет, кондиционер, гидравлика. Мына ушундай, көрдүңүздөрбү? Не дегени? Ага, баасы канча болот мунун боло турганы? 580 миң. 580 миң дейт. Мына жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Не дегени? Тез жарыя деген канал. Алдыга карай уланталы дагы да болсо. Мына кара жорго Фитте тарталычы, орус номери менен белгилүү болгон. 2002 экен. Коробка автомат. 430 миң дейт. Боло турган ошол бага сиздики? Кичине аз-маз түшүп берет экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Бул кимдер? Мында тарталы. Орус номери менен белгилүү болгон. 2002 жылы 470 дейт. Коробка автомат. Телефон номерлери жазылып турат. 1.3 экен кыймылдаткычтын көлөмү. Эгерде номер көрүнбөй калды десеңиздер, ошол жерден пауза кылып көрөсүздөр, ардактуу көрүүчүлөр. Убакытты үнөмдөгөнгө аракет кылалы, тарс-тарс тартып түшүнүшөлү. Мониторинг бар, электропакет, кондиционер, гидравлика, полный комплектациясы бар. Мына ушундай деңгээлде. Унаанын түсү, баасы жаккан болсо, чалыңыздар. Кеми бар дагы, кийинки унааларга өтөлү. Сиздерге мен дагы бир Honda Fit'терди тартып бергенге аракет кылайын. Барган сайын Honda Fit'терди да ар жерге коюп жаткан учур болгон үчүн аралашып издеп калып атабыз. Бир катар ошон үчүн кетпей калып атат. Эч нерсе эмес. Азыр таап. Фит канча болуп атыптыр, брат? 600бү? 620 миң деп коюптур, 600 миңге берет экен. 2002. 1.3 экен да. Урулган эмес да, таза. Мотор, коробкасы бардыгы жакшы экен. Краска родной дейт. 2003 экен, 1.3. Телефон номерлери жазылып турат. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Эчки салондорун көрсөңүздөр болот. Ардактуу Тез жарыя каналынын көрүүчүлөрү, мына ушундай хиттердин баасы ушундай болуп атыптыр. Башында эле баа менен баштап, ушинтип кызуу сиздерге баа кылып бердим десем болот. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Тез жарыя каналы, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жарнама үчүн телефон номерлерибизге байланышсаңыздар болот. Биз сиздерди кабыл алабыз.